Мен ушул университетке келгениме, университет ошо мына 50 жылга жакын убакыт болду. Ошо 70-жылы, мына 70, 50 жыл болду атыр. 70 жыл студент болуп кирдим. Ошондон бери ушул университет менен, анда институт болчу, ошо менен түздөн түз менин тагдырым байланыштуу да. Себеби ушул мен адам катары, аалым катары дагы калыптанышым ушул окуу жайына түшүнүп мындай байланыштуу. Ушу менен түздөн түз ушул окуу жайынын таасири бар. Мен эмнени айткым келет? Бул жерге, окуу жайга келгенде, мен жалаң эле билим алып, адистикке ээ болгон жокмун. Мен турмуштун көп жактарын, адамдык мамилелер, таалим тарбияларды алдым да. Мисалы, өзүмдүн бирге окуган группалаштарыман, досторумдан, анан эң негизи ушул устаттарымдан алдым да. Устаттар, мисалы, менин оюмда мына азыр Жээнали Шериевич, Акбаралы Сыдыков, Кутубек Омуркулов, Булбул Суранчиевна, Кайыр Жээналиев деген агайлар жана эми баарын айтса болот. Ушулардын баардыгы, алар бизге илим гана бербестен, билим гана бербестен, бизге ушул адамдык сапатты да калыптандырды, аалымдык сапаттарды да калыптандырды. Ошондой эле ушул турмушта түз жолубузду тандоого багыт берди да. Бул жерде мен бир жагы илим доктору, профессор да болдум, анан экинчи жагы бир ыр да жазам. Ыр да жазып, үч ырлар жыйнагым чыкты, Жалпы союздун мүчөсүмүн. Ошондуктан мен өзүмдүн окуу жайыма бир ыр арнап койдум, ушуну окуп коеюн. Ошму, ошму, жаштыгымдын курбусу, өмүрүмдүн өзөктөшү, уңгусу, алсыз акын болсом дагы өзүңө арнайм сага өзүм жазган ырды ушу. Ошму, ошму, калаамдын жылдызы, өзүңдү окуйт түрк, орусу, кыргызы, жер жүзүнө атыңды бүт тааныткан чыга тишен Жолон Иса Чыңгызы. Ошму, ошму, ак кемеси элимдин, ак ордосу, нур бөлөнгөн жеримдин, ата журттун атын даңктап ааламга алтын казык жылдыз болуп көрүнгүн. Ошму, ошму, жаштын үмүт тилеги, акылмандык, ыймандуулук тиреги, тузуң таткан ар бир балаң ишенгин, сен деп согот, сен деп кагат жүрөгү. Ошму, ошму, сүйүүмдүн бешиги, өзүңдөгү таалай куттун кешиги, ыймана бир ырыс билим алууга эч жабылбай турат дайым эшиги. Ошму, ошму, эргүүмдүн себеби, ынтымактын мекенчилдик желеги, кыргыз үчүн ай ааламга угузуп, кылымдарга тура бергин сен эми. Ошму, ошму, илим билим булагы, жакшылыктын кан ордосу, турагы, жашоо жолун көрсөтө бер жаштарга жээктеги түнкү маяк сыңары. Ошму, ошму, илим билим турагы.